Kutmanlı geçinizler menin adattagıda эле бүгүн дүйшөмбү 22.10 эфирде жаштар демин программасы. Студияда мен Шайырбек Арапов жана кесиптешим Мунара Алимжан кызы. Баарыңыздарга кутмандуу кеч каалайбыз. Бүгүнкү чыгарылышта жигердүү жаштардын жетишкендиктерин, жалындуу жаштардын жаратман жакшы ийгиликтерин чогуу көрөбүз. Анда эмесе каналды которбой биз менен калыңыздар. Биз баштадык. Эмесе жаратман жаштардын жагымдуу жаңылыгын жалпыга жар салалы. Биздин студиябызга келген жаратман жаштарды алды менен тааныштырып алалы. Бизге келген атайын Нарын жергесинен алыстан ат арытып, ат тердетип ашып-ашып келип жаткан Нарын шаарындагы Аалам билим берүү мектебинин негиздөөчүсү Жылдызбек Кабылбек уулу. Ошондой эле Нукра брендинин негиздөөчүсү аталган компаниянын директору Абылгазы Калбаев. Жана ошондой эле Чоколант брендинин негиздөөчүсү кыргыз булгарсынан кыргыздын этно стилинде буюмдарды жасап чыгарып жаткан Улан Нурланбеков. GR Express жана GR Электрокар компаниясынын негиздөөчүсү Санжар Эргешев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бүгүн бизде жаратман жаштар отурат. Демек жаштар ишкерликте ийгиликтүү иштерди жасап жатат. Бүгүн биз мына ушул жаштар жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Жаратман жаштардын алгачкы ийгиликтери кандай башталган? Бүгүнкү күндө мына ушул жараткан өндүрүш тармагындагы, бизнес тармагындагы иштери кандай ийгиликтерге жетип жатат? Ушул боюнча сөз баштайлы, эмесе алыстан келген, Нарындан келген Жылдызбек мырза. Сиз менен баштайлы. Сиз мына Нарын шаарында Аалам билим берүү мектебин негиздепсиз да? Бул мектептин негизделишине кандай зарылчылык бар эле? Эмне себептен негиздедиңиз? Ушул боюнча баштайлы. Саламатсыздарбы? Бүгүн эфирге чакырганыңыздарга өтө кубанычтабыз. Жаштарды колдоп, жаштарга дем берүү максатында уюштурганыңызга ыраазычылык билдирем биринчиден. Экинчиден, азыркы учурда өзүңүздөр билгендей, бардык нерсе өтө тез, ыкчам өнүгүүнүн үстүндө турат. Ошол менен биргеликте биздин билим сапатыбыз дагы, биздин адамдык мындай аң сезимибиз да ошончолук бат өзгөрүшү зарыл. Ошол эле учурда аймактарда, Кыргызстандын аймактарында, айыл жергелеринде заманбап билим берүү тармагы артта калып жаткандыгына байланыштуу, стандарт программадан чыга албай жаткандыгына байланыштуу, мектеп программасы жаштарды кошумча жөндөмдөргө үйрөтө албай жаткандыгына байланыштуу биз кошумча бир жардам, мектеп программасына жардам берүү, кыска мөөнөт ичинде жаштарды бир ишкердүүлүккө, кесипке, ийгиликке жетүүгө, өзүн бизнесте лидерлик сапатка көрсөтүүгө биз жардам берели деп ушул идеяны алып чыктык. Мектептин аталышы Аалам деп койгонсун себеби айылдан Ааламга жол айылдан башталат демекчи, биз ошол айылдын жаштарынан баштап жалпы Кыргызстандын жаштарын билимдүү кылып чыгарууга белсендик. Жакшы. Азырынча ар бир жаратман жаштын ийгилиги тууралуу кыскача гана маалымат алып жатабыз. Ал эми көрүшүүбүздүн жүрүшүндө кененирээк ар бир ийгиликке токтолобуз. Азыр болсо Абылгазы мырза. Саламатсыздарбы? Мен жашым 26, ишкердикти алектенгендигим баштаганыма 4 жыл болду. Бул тармакка келгендин бир себеби, мен ойлойм, эми негизги себеби мен өзүм Россияда окуганмын. Россияда окуганда университетти бүтүп жатканда бизден сурашкан, эмне кыласыңар деп. Анан мен айткам, мен өзүм мамлекетиме кайра кайтып, мекениме. Мекеним үчүн иштеп берем дегенде ошол жактагылар күлүшкөн эле да, силерде эмне бар, эмне кылмак элеңер деп. Анан мен айткам, эгер жок болсо биз ошол шарттарды түзүп туруп көтөрөбүз деп өндүрүштү. Мен өзүм кесибим боюнча инженер радиоконструктормун. Келип анан бул жакта магистратурага тапшырып Бишкекте. Анан ойлонуп баштагам, кантип пайдамды тийгизсем болот коомчулукка деп. Негизги эле биздин коомчулукта азыр чоң болуп келе жаткан көйгөй бул оорулардын санын көбөйүшү, жеген тамагыбыздын эми сапаты начарлап, элдин ден соолугуна чоң зыян тийип жатат. Ошол жагынан чоң пайдасын тие алат экен деп биздин азыркы чыгарып жаткан өндүрүш Нукра аталышындагы конфеттерди өндүрүп келебиз. Биздин конфеттер 100% өзүбүздө өндүрүлгөн
kurgatılgan жемиштерден, жаңгактардан кошулуп, ошонун аралашмасынан жасалат. Ушул тармакта мен ойлойм, коомчулукка пайдабыз деп, өзүнчө бир мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошуп иштеп келе жатабыз. Нукра брендин түптөгөнүңүзгө канча убакыт болду? 4 жыл болуп калды, 4 жылдан көп убакыт болуп калды. Андан жакшы, ийгилик боло берсин. Кийинки катышуучубуз бар бизде, Улан Мырза. Сиздики аталышы дагы чоколадты пайвандай оригиналдуу экен. Кыргыздын нукура булгарысы, кыргыздын этнос тили. Негизинен сиздердин баракчаңыздарды биз барактап көрүп чыктык. Бул идея кайдан жаралды? Кантип сиз бизнести баштап калдыңыз мына ушул жаатта? Саламатсыздарбы? Биз бул проекттин баштатканда бизге биздин башкы максаты бул эме болчу, кыргыз культурасын өнүктүрүү болчу да. Анан азыркы бизде бир чоң проблема бар. Жаштар көйүнчөсү ушул өз тамырын унутуп баратат да. Өз урусун билбейт, жети атасын билбейт да. Анан биз ошон үчүн ушул проектини жараткан болчубуз эме чоколад деген. Эң башында бул эме мындай тряпочный мешочекте чоколад болчу, ошону сатчубуз да. Бул ордо чоко оюн ойногон үчүнчү аны ойлогонбуз ушул эме деп. Эгерде ойноп баштаганда ушул кыргыз культурасын өзүлөрү дагы ушул умтулуп аны изилдеп баштайт депчи. Ошондой бизге ушундай биздин эме бир эме башка максат болчу да. Жакшы. Санжар мырза экологияга дагы өтө пайдасы тие турган бизнес экен. Андан сырткары эки компания жөнүндө мен айтып кеттим сиз тааныштырып атканда. Бул компанияны ачышка эмне негиз болду? Саламатсыздарбы, менин атым Санжар. Эки компания жетекчиси болуп келем. Эки жылдан ашып калды. Биринчи компания бул GSR Express. Бул англис тилинен которгондо улуу жибек жолу деген сөздү түшүндүрөт. Маанини. Great Silk Road. Логистика тармагына мен келгеним себеби анткени мен жаш кезимден бери бизнеске аябай жакын жүргүм келет эле. Анан логистика тармагын изилдеп баштаганда мен түшүндүм биздин өлкөбүз аябай жакшы локация алган да. Чек араларыбыз Кытай менен башка көп өлкөлөрдө Кытай менен чек ара жок, Өзбекстан. Мурда Улуу Жибек жолу кандай иштейт эле? Азыр дагы ошол Улуу Жибек жолуну уже азыркы транспортировка жолдору менен колдонуп авто ЖД жолдору менен Кытайдан Европага Кыргызстан аркылуу бүт жүктөр чыксын деген проектти алып кетип атабыз. Ошол проекттин астында бул компаниянын аты жаралган да. Анан 2 жыл мурун 21-нчи жыл биз Кытайдан электромобил ташып баштадык. Анын эң биринчи себеби бул экологияга чоң салым кошкону. Азыр электромобилдерди өзүңөр деле көрүп жатсаңар керек, башында аябай татаал болгон, эч ким ишенген эмес, эч ким түшүнгөн эмес, бул мындай болбогон нерсе деп. Бирок азыр көп машиналар келип, таксопарктар электромобилдерди алып атат. Россиядан, башка өлкөлөрдөн, Кыргызстандан келип сатып алып кетишип атат. Жакшы. Жакшы идея негизи. Менде жалпы эле барыңыздарга мындай суроодо, ар бир ишти баштаганда сөзсүз түрдө бир көйгөй жаралат. Ар бир иш сен каалагандай нукта жүрбөйт. Сиздерде да мына ушул бизнес башталганда кандайдыр бир кыйынчылыктар болду беле? Жылызбек мырзадан баштайлы. Албетте, ар бир ийгиликтин артында, ар бир иштин артында кыйынчылык болот. Бизде кыйынчылык ошол команда түзүүдө жана ушул чыныгы биз ойлоп жаткан көксөгөн нерсеге жетүүгө бир ушундай азыркы биздин коомчулуктун стереотиптери чоң көйгөй жаратат экен. Биз эми билим тармагын көтөрөлү деген идеяны алып чыкканда мындай ал жетиштүү эле нерсе биз мындай телефондон деле окуп коебуз деген сыяктуу мындай сунуштар, биз өзүбүз эле билебиз деген, эми ушу кичинекей балдардан окумак керек деген сыяктуу ойлор мындай менин оюмча бул тоскоолдук болду деп ойлойм. Башка уюштуруу иштеринде, изденүүдө, команда түзүүдө биз кичине бир аз кыйналып, бирок бара бара ал нерсени жеңдик деп ойлойм. Бирок жеке ишкерлик ошол эле биз ошо жеке менчик мектеп ачтык.
siz jeke işkerlik кылып атканда мамлекет тараптан же болбосо кандайды бир ушу колдоолордун аз болуп жаткандыгын биз байкап атабыз. Бирок ал нерсени жанагы бизде жакшы сөз бар го, мамлекет мага эмне кылды эмес, мен мамлекетке эмне кылдым деген принцип менен жаштар чоң иштерди кылып келатат. А мен да ошол принциптемин. Биз ошол принциптен тайбай өзүбүздүн кыялдарыбызга жетип атабыз деп ишенем. Жакшы. Жылызбек мырзага кайра эле суроодо. Жеке менчик мектеп ачыпсыз, ал кадимки мектептин билим берүү системасынан эмне менен айырмаланат? Эми ичине кененирээк токтололу да. Анан учурда канча жыл болду ачканыңызга жана учурда канча окуучуну билим менен камсыздап жатасыздар? Ал окуучулар негизги сабагынан кийин келишеби же кайсыл учурда окутасыздар? Окуу тартиби кандай? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Биздин Аалам билим берүү мектеби негизги миссиясын айтып коеюн. Аймактагы жаштарды, жергиликтүү жаштарды кыска мөөнөт ичинде заман талап кылып жаткан кадрларды даярдоо жана эл аралык университеттерге гранттуу окууларга жөнөтүү максатында ачканбыз. Ошол эле мектептен, университеттен стандарт программадан айырмачылыгыбыз биздики өзгөчө методикалар азыркы биз сурап турган. Мисалы үчүн ошол эле мектептен баштап, мектепке даярдоодон баштап ошол эле Монтессори, окуу керемети деген проектилердин алкагында биз жаштардын жөндөмдөрүн, тубаса жөндөмдөрүн арттырууну көздөйбүз. Мындай айтканда биз мисалы 45 мүнөт бою китеп окутуп анан 45 мүнөт бою бала менен алышпайбыз. Ошол бала эмнени каалап жатат? Же болбосо ал балада кандай талант бар? Ар бир бала индивидуально мамиле кылынат. Артыкчылыгыбыз. Андан сырткары мисалы үчүн эгерде университет бир кесипти бериш үчүн 4 жыл убакыт алса бир адамдыкын, биз кесиптик бир кесипти бир адамга 3 айын ичинде 6 айын ичинде кыска мөөнөт ичинде бере алабыз. Кесипби же өнөрбү? Ошо кесип дагы өнөр дагы аралаш. Жакшы. Канча жаштан канча жашка чейин окуучулар? Азыркы учурда 3 жаштан баштап 90 жашка чейин. 3 жаштан дегенибиз ошол эле логопедден баштап сүйлөй албай жаткан балдардан баштап ошол каалаа бизде азыр чектөө жок. Кайсы курсто биздики курс түрүндө кетет кыска мөөнөт ичинде ким кааласа келип окуй берет. А убакыттар болсо ыңгайлашылган. Ар кимдин убактысына жараша шарт түзүп бересиздер. Кайсыл багыттар боюнча сабак бересиздер? 5 багытта иш алып барабыз. Биринчи багыт заманбап билим берүү. Бул жакта ошол IT программированиядан башка вебсайт разработка, блендер программалары, IT программирование, компьютерде сабаттуулук. Экинчи багытыбыз бул тилдерди өнүктүрүү багыты. Ошол эле англис тили, орус тили, араб тили, кытай тили боюнча. Үчүнчү багытыбыз даярдоо багыты, мектепке даярдоо. Үй тапшырмаларды аткарууга жардам берүү, ментальный арифметика, скорочтение, шахмат, тогуз коргоол, эң негизгиси олимпиадага жана алтын сертификатка даярдоо программабыз бар. Андан сырткары 4-үнчү багытыбыз бул кесиптик багыт, журналистика, бала арычылык, чачтары жана дизайнер моделдери боюнча. 5-үнчү багытыбыз болсо бул жаштар менен долбоорлорду ишке ашыруу. Жаштарды биз коомдук биринчи Аалам лидерлер курсуна кабыл алабыз. Андан сырткары ошол жаштар менен идеяларды ошол эле китепкөй азыр китепкөй Аалам поэзиясы, ательлер мектеби ушул сыяктуу социалдык проектилерди жаштар менен чогуу ишке ашырабыз. Жакшы. Чоң рахмат. Абылгазы мырза, жогоруда кесиптешим суроо берип өттү. Бизнес ачууда, жеке ишкердикти баштоодо кандай кыйынчылыктарды басып өттүңүздөр деп. Эми негизи биздеги биздин мамлекеттеги бизнес чөйрөдөгү мүмкүнчүлүктөр башка мамлекеттерге салыштырганда өтө чоң бардык бизнес тармактарга. Бирок бир жагынан айрыкча бизге жаштарга тажрыйбанын жоктугунан көп эле кыйынчылыктар болот. Өзүм деле 4 жылдын аралыгында көптөгөн кыйынчылыктардан басып өттүк. Эми азыр деле кыйынчылыктар болуп атат. Бирок эң негизгиси эле биздин продукция инновациялык болгондуктан кардарларга деле түшүндүрүү, негизи эле рынокту биз жаңыдан мындай түзүп жатабыз десем адашпайм. Жакшы, мынакей. Алдыңызда сиз өндүргөн конфеттер турат. Негизи компанияңыз канча түрдүү конфет өндүрөт? Анан сырткары нукура деп атасыз. Бунун ичинде бүт баары Кыргызстанда өндүрүлгөн
жемиштерден негизи элечи, анан кургатылган нерселерден жасалат экен. Кардарларды табыш оңой болдубу? Негизи мындай орусча сөз бар, лояльность деп коет. Бизде көпчүлүк бизнестердин эң кетирген чоң катасы бул клиенттердин кардарлардын маселесин, проблемасын чечүү эмес, акча табуу жагынан көбүнчө камсызданышат. Ойлонушат ошонусунан. Бирок биздики негизги эле биздин максат биздин ар бир кардардын маселесин чечүү. Орусча потребность деп коет. Кыргызча кандай болот? Билбеймчи. Ошол себептен биздин негизги эле компаниянын бул жагында упаковкасында слогону бар: табият энергиясы. Табият энергиясы дегени бул табиятта бардык өскөн эле жемиштерди, кургатылган жемиштерди алып, ошондон бир продукция чыгаруу. Эч кандай кошулма, химикат кошпой. Жана айтып кеткенде эле бул бизде азыр коомчулукта өтө чоң маселе болуп атат. Сахарный диабет балдардын негизи эле ден соолугунда көптөгөн проблемалары ушул жеген тамактан келип чыгат. Негизи эле адам баласы бул энергия. Биз бардык жеген нерсебиз бизге энергия берип, и ошонун негизинде биз же денибиз сак болот, же белгилүү бир ден соолугубуздун мындай проблемалары болот. Ошол себептен биздики табият энергиясы деп чыгарган продукциябызда курамында бул Баткенде эле өндүрүлгөн өрүк, Жалал Абадтын кайналысы, грек жаңгагы, мисте, бадам, ошол бардык компоненттердин аралашмасынан жасалат. Өзүбүздүн технологияны көрсөтүп, колуңузга алып, теле көрсөтүп көрсөтсөң, мына ушул сиз бизге көрсөтүп аткан бул нукура деген бул өзүнчө бир элдин сүйүнчүлүгүнө ээ боло баштаган нерсе, муну деле биз байкап билип жүрөбүз. Анан мына ушул жерде кошулмаларында жалаң гана Кыргызстанда өндүрүлгөн өтпөйсүзбү? Ичине шоколад же кандайдыр бир дагы башка жактан сырьёлор келип кошулуп аралашабы же кандай? Негизи курамында 8 айрымдар 9 компоненттен турса, анын 3-өсү, 4-өсү сырттан алып келебиз. Импорт болгон товарлар. Бул жер жаңгак, мейиз, анан какао. Калгандардын баары өзүбүздө өндүрүлөт. Бирок биздин планда негизи бардык компоненттер кошулган курамына бардык компоненттерди өзүбүздө өндүрүү. Биздин негизи компанияны негиздеп жатканда деле биздин максатыбыз ошол болгон. Себеп дегенде бизде өндүрүлгөн өрүк кайналлардын баарын коңшу өлкөлөр алып туруп, алар башка продукция кылып туруп экспортко чыгарышаттар. Биздин көпчүлүк фермерлер аны жөн эле сатып келишкен. А биздин максат ушул өзүбүздүн дүйнөгө белгилүү болгон өрүк кайналы жаңгактарды өзүбүздүн мамлекетте переработка кылып, аны бүткүл элге дүйнөгө Кыргызстандын атынан чыгарып, Кыргызстандын атынан продукция кылып сунуштоо. Жакшы. Жакшы. Абдан жакшы. Мына ушул момпосуйлардын, таттуулардын канча түрү өндүрүлүп жатат бүгүнкү күндө? Анан технологиясы кандай, бир аз токтолсок, анан ачып көрүүчүлөрүбүзгө да көрсөтсөк болот да? Ооба, болот. Негизи бизде өзүңүз ачып бериңиз. Негизи бизде 4 түрү бар продукциянын. Бул классикалык какао, мисте, анан бадам кошулган. Кайда мындай көрсөтөм? Бул эмне деп аталат мисалы үчүн? Негизи бул мисте кошулганы. Курамында өрүк, жаңгак, мейиз, жер жаңгак, кайналы, бадам, анан мисте кошулуп жасалат. Бал кошулат кичине. Канча түрү чыгат? Төрт түрү. Алардын айырмасы өтө деле чоң эмес составында. Бирок бир аз технологиясынан айырмаланып, даамы ошону менен айырмаланып өзгөчөлөнүп турат экен. Ооба, биздин продукцияга эч кандай шекер кошпойбуз, кошулма кошулбайт. Баары 100% накталай. Негизи аты эле нукура дегени бул реалдуу дегени. Таза дегени. Ошол себептен пайдалуу азыктар. Ден соолукка пайдалуу, адамдын организмине бардык керектелүүчү витаминдер бар. Гемоглобин азыркы биздин чоң маселе болуп аткан гемоглобин бардык организмде негизи эле витаминдердин жетишпестигинен деле алысыроо болот. Биздин продукция ошол адамдын организмине бардык керектелүүчү витаминдер, керектүү азыктарга бай продукция деп айтсам. Абылгазы мырза, мындай сыртынан караганда баягы түрктөрдө аябай жасалуучу локумга окшош экен да. Анан бул кыргыздыкы экендигин көрсөтүп туруш үчүн башкача формада же башкачараак түрүн дагы ойлонсок болобу?
Негизиле бул эми азыр биз дагы иштеп жатабыз продукциянын үстүнөн. Биз 4 жылдын аралыгында упаковканы көп жолу өзгөрттүк, дизайнды, формасын. Биз негизиле биздин максат кардарларга максималдуу түрдө ыңгайлуу болгон продукцияны чыгаруу. А биздин негизи продукция деле мен эмем тажрыйбам боюнча 4 жылдын аралыгында продукция жакпады, жаман деген адамдарды мындай кезиктирген жоосуз. На пальцах можно посчитать. А, бар, демек жакшы. Ошол. Кийинки суроолорго өтсөк биз Чүкөланд. Бул чын эле кыргыздын тарыхын, кыргыздын улуттук оюнун, кыргыздын булгарысын дегеле көптөгөн нерселер бар экен. Мына ушул нерселерди канча киши жасайсыздар? Негизи сиздин компанияңызда канча киши иштейт? Анан ар бир нерсени ойлонуп атканда силерде өзүнчө дизайнер, өзүнчө кишилер иштейт болуш керек. Бизде ушул 4-5 адам эле бар. 4-5 адам иштейбиз. Жана ушул дизайнда биз ушул отуруп алып, брейншторм кылып өзүбүздү табабыз да. Жана ушул азыр командада 3 эле адам эле калды. Эң башында ушул 5 адам болчу. Анан проблемалар дагы бар болчу, эме проекттин башындачы. Эң башкы проблема ушул ичке болчу да, дефицит. А биз эң башында биз айылдардан, туугандардан, кошуналардан заказ кылып алчубуз да. Анан бул жактан биз эме кафе, столовыйларды таптык. Анан ошол жактан биз азыр заказ кылып алабыз да. Экинчи проблема болсо бизде эме болчу, кожа менен иштөө. Потому что биз деген эме кожага ушул кыргыз оймоч химилерине коебуз да. Оймоч химилерин болсо тиснение кожа менен коебуз. Бул кол менен жасалат да, оор да өзү. Анан ушул убакытта бизге командага 2-3 адам кошулган, кожа менен иштеген. Бизге уста болуп, бизге үйрөтүшкөн болчу да. Ушул кожа менен иштегендичи. Канча продукция чыгат азыр ошол жерде? Кандай эмнелер чыгат конкретно? Чүкө деп коелу, мисалы үчүн ошол эле блокнот кыргыздын орнаменти менен деп коелу, да эмнелер бар? Ошондой чүкө, блокнот жана клатчтар да бар. Бизде клатч кошелектор да жасайбыз жана кожаный мешочектер да бар да. Кожаный мешочектин тышына биз ошол оймоч химилерин коебуз. Жакшы. Санжар мырза, сиздин бизнесиңиз бир аз өзгөчөлөнүп турат экен. Негизи мына ушул Кытай менен иштеген бизди азыр Кыргызстанда аябагандай жогорку деңгээлде өнүгүп атат десем жаңылышпаймынбы? Жөнөкөй эле жарандар да азыр Кытайдан өздөрү товар буйрутма менен алып алышат да. Анан мына экологияга пайдалуу экокар десем болот. Мына ушул автоунааларды алып келишти. Кыргызстан чоң бир силерге жардам иретинде салыктан бошотту. Анан келгенде эле кардарларды табыш негизи оңойбу мындай же алып келген товарыңыздар көбөйүп туруп калабы кандай? Биз мындай биринчи ушу кыйынчылыктардан баштайын. Кандай кыйынчылыктарды мен өзүм көрдүм. Анан именно ушул электро унаалар боюнча кандай кыйынчылыктар болду? Биринчи мен могу жаштарга айтып кетет элем, эң биринчиге тажрыйбаны койгула деп. Канча зарплата канча болот, кандай компания болот, биринчи очередь ушул тажрыйбаны коюп, болушунча тажрыйбаны алып, анан кийин дальше кийинки уже тепкичтен көтөрүлүп, уже эң үстүгө мынтип үмүттөнгүлө деген сунуш берет элем. Анткени мен эң башында логистика компаниясында 5-10 миң сом зарплата берет эле. Эми бул канча 20-нчы жыл болчу да. 20-нчы жылга деле бул аябай кичинекей акча, бирок ал компания жаңы болчу. Жаңы болгон үчүн ал жакта аябай жумуш көп болчу, адам аз болчу. Ошого ар нерсесине киришип кылып, тажрыйба кыска убакытта тез көбөйдү. Бирок биз ошол проблемаларды, кыйынчылыктарды кандай кабыл алабыз өзүбүзчү? Аларды тажрыйба катары, өзүбүзгө жаңы испытание катары ушундай кабыл алсак, аларды кайта мындай кызыктуу да аларды чечкендичи. Электро унаалар боюнча бизде кыйынчылыктар болду. Бизде канча деген кардарлар келип, бул Кытайдан электро унаалар 3 айдан кийин сынып калат, бузулуп калат, койгула, эмне кыласыңар буну деп аябай ушундай ар кандай сөздөр болуп, мындай айтканда рынктан доверие жок эле. Бирок биз башында ошол довериени кичине көбөйтүш үчүн өзүбүздүн ошол компаниянын каражатына
Аз болсо дагы, бирок электрооналарды алып келип баштадык. Сатылбасын, эмне болбосун, бирок турсун. Адамдар живой айдап көрсүн, тест-драйв кылсын, каласа дагы бир алысыраак жактарга айдап көрсүн. Анан маркетинг жактан биз электроонолор менен Ошко, Көлгө айдап барып, канчага кайсы электроона жетет экен? Айдап жетсе болобу, болбойбу деген суроолорго жооп берүү үчүн живой форматта ушундай видеолорду тартып киргизе баштадык. Анан доверие рынокто көбөйө баштады. Азыр биз мындай айтканда кардар офиске келет, машинасын тандайт. 100%, 20%, 20% төлөйт. 80% машинасы Бишкекке келгенден кийин төлөйт. Анан уже машинасын учетко коюп алып кете берет. Азыр уже доверие аябай чоң болуп калды. Жолго коюлду. Кытайдан электроноларга бардыгында уже ишенич пайда болуп калды да. Шаарда аябай көбөйүп калды. Бизде бул жерде студенттер отурат, аудиториябыз бар биздин. Негизи эле келечекте буларда кандайдыр бир ишкерликти баштаса боло турган деңгээлдеги студенттер азыр жаңадан окууларын баштадык. Мүмкүн сиздерде кызыктуу суроолор бардыр биздин катышуулар. Анткени булардын баары жапжаш, бардыгы өзүнүн күчү менен баштады. Эгер сиздерде суроолор болсо, берсеңиздер. Саламатсыздарбы? Азыр Кыргызстанда ушундай чындыгында бизнестер бар экенин билген эмесмин. Буга чейин бул нукура шоколад жөнүндө уксам, башкасын уккан эмес экенмин. Өткөн темада биз айылдагы сабаттуулукту жойсок дегенбиз. Ошого байланыштуу да темалар менде чечилип жатат десем болот. Айылда да ушундай мектептер бар экенинчи. Анан менин суроом Абылгазы агайга болсун. Чындыгында шоколадты азыр мен дүкөндөрдө сатыкта жолуктурган жокмун да. Кыргызстанда ушу сатыкка чыгып, аяктан тапсак болот. Биздики негизи эле буга чейин чоң маселе бул керектүү деңгээлдеги объемдуу продукцияны чыгаруу болгон. Азыр эми бардык ал маселелерди чечтик. Анан экинчи маселе бул кардарларга жеткиликтүү магазиндерге чыгаруу продукцияны. Ал деле чоң маселе. Себеп дегенде биздин өзүбүздүн эле мамлекеттеги биздеги жанагы сеть супермаркеттер, магазиндер көпчүлүк учурда биздин продукцияны алгысы келе бербейт. Алар менен бир аз кыйыныраак. Эми азыр бир аз мамлекет керектүү мыйзамдарды чыгарып, бир аз жөнгө салып койду. Буга чейин мына мен айтайын, бир жыл, эки жыл мурун кыйын эле. Азыркы учурда биз сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатабыз, контракт келишимдерди түзүп туруп. Буюрса бардык айрыкча Бишкектеги бардык бизге белгилүү болгон магазиндерге чыгарабыз буюрса. Биздин кардарларга жеткиликтүү болуп. Азырынча издегендер бир гана өзүңүздөрдүн дүкөнүңүздөрдөн алабы? Жок, биздики көбүнчө кардарларга жеткирип берүү кызматы бар бизде. Буйрутма берген кардарларга биз үйүнө чейин жеткирип беребиз. Анан экинчиси бул Бишкектеги Азия маркеттерине чыгарган атабыз. Эми буйурса жакын карада ошол Азия маркеттеринен алса болот. Саламатсызбы? Менин суроом Абылгазы мырзага болмокчу. Ошол бизнести, брендти ачууга эмне түрткү болду? Негизи эле мен мектепти окуп жүргөндө эле, мен өзүм Баткенде окуп, ошол жактан Баткен шаарында мектепти бүткөмүн. Окуп жүргөндө эле суроо берет элем, эмне себептен бизде мындай баары мактаган өрүктү коңшу өлкөлөргө алып кетип, ал жактан чыгарышат өздөрүнүн атынан. Биздин өзүбүздүн күчүбүз жетпей, акыл эсибиз жетпей деп суроо берет элем. Анан 4 жыл Россияда барып окуп жүргөндө деле мындай башка элди, башка жерди көргөндө бир топ нерселерди мындай түшүнүп калат экенсиң. Анан ошондо бир бизге идея келген. Өзүбүздүн өрүктөрдү өзүбүз айрыкча Баткендеги өрүктү экспортко өзүбүз чыгарабыз деген. Бирок аны изилдөө жүргүзүп атканда бир топ кыйынчылыктар болгон. Бул эң негизги эле тоскоолдуктар бизде керектүү сорттор, керектүү объемдор жоктугу бир чоң көйгөй болуп саналат. Ошондо бир ой келген, эгер ушул өрүктөрдү, ушул кургатылган жемиштерден башка продукция кылса эмне болот деген. Ошонун негизинде интернеттен изилдеп өзүм башка эксперимент жүргүзүп, ушул конфеттердин мындай рецептурасы, технологиясын иштеп чыгарганмын өзүм. Жакшы. Биз программабызды улантабыз. Менде Санжар мырза сизге суроо пайда болот да, мынакей. Биз шаарда экологияны сактоо боюнча
sizlerin alıp kele jatkan avtounalar бул жакшы жыйынтык берет болуш керек келечекте алдан кени жаңы-жаңы гана ачылып жаңы-жаңы элдер көнү баштады да. Мына ушул Кытай дегенде биз Кыргызстандан эле эмес, бүткүл дүйнө Кытайдын товарларына негиз эле сапатсыз деп билебиз да. Анан сиздер азыр алып келе жаткан автоунаалар негизи сиздер аны тесттен өткөрөт экенсиздер. Мындай кардарлардан сизге келип бул машинаң бузулуп калды, мындай болуп калды деп сиздер маанайыңыздар чөктүргөн учурлар болобу? Бул кандай десем ошондой стереотип бар. Кытайдын товарларына ушундай сапатсыз дегенчи, мындай стереотип чындап эле бүт дүйнөдө бар. Бирок Кытайда аябай мындай алар товарларды бөлүп жасайт да. Мен только уналарды алып келбейм да. Биздин компания ар кандай жүктөрдү алып келет. Биз аябай көп курулуш компанияларына лифттерди алып келип беребиз. Курулуп аткан бул торговый центрлерге жана эскалаторлорду алып келип беребиз. Анан алардын баары Кытайдан келет. Даже көпчүлүк билбейт, көп аябай дүйнөлүк брендтердин Германия болобу, Япония, Корея, алардын баардыгынын эле заводдору Кытайда. Анткени Кытайда өндүрүш аябай арзан болуп, анан сапаты ошондой эле. Бирок муну көбү билбейт. Биз кандай кылабыз ошол жана made in деген жерин карайбыз. Ал жеринде made in Japan деп туруш мүмкүн. Памперстердечи. Бирок анын заводу Кытайда. Мен өзүм ал завод менен түзмө-түз сүйлөшөм. Бирок бизге японский памперс деп кирет да. Анан мындай клиенттер болгон, мындай кардарлар болгон. Бирок кандай учурда акчасына карап эң арзан машинаны өздөрү тандайт. Анан бул машина мага жакпады дейт. Бирок баасы кичине өйдөрөк болгон машиналарда бир да жолу андай боло элек. Демек арзан нерседе сөзсүз түрдө жолуп турат мындай нерселер, э? Ооба, мындай айтканда бүт нерсе баасына жараша. Арзан нерселер сапатсыз, алчын. 7000, 8000 долларга электрон алып келсе болот. 7-8 миң долларга. Ал өзүнү бир жылда актап коет. Бензин куйбайс, зарядкалайс, айдайс, бир жылда өзүн актап коет. Бирок ичинде мындай комфорт деген нерселер болбойт да, мындай жөнөкөй. Жөнөкөй, аябай жөнөкөй. Жакшы. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз ийгиликтүү жаш ишкерлерди эфирибизге чакырып, алардын жетишкендиги тууралуу кеп кылуудабыз. Кийинки суроолор менен биз көрсөтүүбүздү улантсак, Улан мырзага кайрылгым келүүдө. Кыргызстанда чүкө сатып алган жаштар бар бекен? Бизде ооба болду, бирок бизде биринчи ушул көбүрөөк алгандар бул эми туристтер болду да, чет мамлекеттен келген коноктор да. Ошолор заказ кылып алатты, биз ошолорго атайын карата биз эми тиснение кожи менен атайын аттарын да жазып бере аттык да, кыргыз узорлору менчи. Анан жаштар болуп атат, бирок мындай сегментти ушул аудиторияны карап көргөндө где 15% эле пайызда эле болот да. Ушундай. Чүкөлөрдү мындай кызыктыруу үчүн чүкө сатып алганга же чүкө оюндарын ойногонго, ашык оюну, ордо оюну, чүкө оюну деп коет, буларды ойногонго жана ошол сиздер өндүрүп жаткан товарды кызыктырып сатуу үчүн кандай жолдорду? Биз эң башында рекламаларды жасатчубуз, ушул креативдүүчү, ар кандай ушундай иллюстрациялар жасапчы. Анан кийин идея да болгон, ушул роликти жасайлы депчи, ордо оюн ойноткан же чүкө жөнкөлү оюн ойноткан жаш балдардынчы. Бирок ушул бюджет да жетпей калды да бизде. Бирок азыр биз эми өзүбүз да ушул топтоп жатабыз акча. Ролик жараталы деп жатабыз. Ушундай эми жаш балдар ордо ойноткан анан дагы мындай идеяларды кошуп жасайлы деп атабыз да. Ушундай план бар да бизде. Баракчаңыздарды карасак, баягы чүкөлөрдү түрдүү түстөргө боепсуздар да. Мына атайын ошол элди кызыктыруу үчүн да. Ооба, бул деген атайын биз эми краскаларды алабыз, боекторду, шырдак кийиздерин боегон красканы алабыз, бул колго да жукпайт да. Анан ушул жашыл, кызыл өңдөө түздөрдү биз сатчубуз да, эми разнообразный кылыпчы, микс кылыпчы. Бизде өзү деген үч мындай пакетте кетет да, 100 мр штук, 50 штук жана 20 штук да. Анан ушул эмени биз
3 светке бөлчүбүз да. Ак, кызыл, жашыл болчу. Чөкөлөрдү көбүнчө четелдик баягы туристтерге саттык деп жатпайсызбы? Четелдик туристтер алган чөкөнүн эмнесине кызыгат экен? Бул деген бизде илгертен бери келаткан эме салттар, оюндар бар. Кыргыз жана ушул туристтер келгенде да ушул биздин эме салттарды көргүсү да келет. Эгер де сувенир болсо ошондо алгысы да келет да. Анан бизде өзү мурда аз эле болчу да ушундай проекттерчи. Анан азыр эме жаңы чыгып баштады эме илгери деген проектке окшогондорчу. Ошол конкуренция да чоңоюп баратат, бирок бул жакшы да өзүчү. Бирок эң башында биз баштаганда жок болчу. Мындай кыргыз этно стилинде кожный сувенирлер аз болчу да. Анан ошон үчүн туристтер бизден алчу. Азыр көбөйүп кетип аз көбөйүп атат, ооба, ар кандай эме сувенирлер чыгып атат. Санжыра мындай эме кожный изделие да атайын. Атаандашты күчөгөн турбайбы анда э, мына ошол сиздин тармакта да. Ооба, бирок бул жакшы да, кыргыз культурасы өнүгүп баратат да. Жакшы, албетте. Менде суроо бар да. Жылдызбек мырза, аймакта билим берүү, аймакта билим берүү тармагын иштетүү бул кыйыныраак негизичи. Анан сиз мына ушул демилгени баштап иштеп атыптырсыз. Азыр эле өзүңүз айттыңыз, алтын сертификат алганга, же болбосо мамлекеттик жана экзамендерге даярдоо боюнча чет өлкөлөргө чыгарууга жана грантты окууларга. Сиз өзүңүздүн мектебиңизден канча киши алтын сертификат алганга жетишти, же чет өлкөгө канча окуучу окууга кетти? Сөзүмдү бир жакшы бир ыр менен баштагым келип атат. Аракет кылып ар күндө короого толду мал дүйнө, акча деп чуркап жүрөбүз, а бир агачка жан дүйнө. Билимге чуркап арыштап, жакшылык иште жарышсак, жаркырап күтөт келечек жан дүйнөнү айтсак дегендей, азыр бардыгыбыз элечи, бардыгыбыздын аракетибиздин бардыгы эле ошол акча табалы, бизнес кылалы деп ушул аракеттер болуп атат да. А бирок жан дүйнөбүздү ушул өзүбүздүн кандай адам ресурсунун бийик болуусуна көп көңүл бурбай баратабыз. Бул эми мен бул нерсе эмнен айтайын деп атам. Биздин мектепте ушул мектептин өзү ошол азыр көрсөткүчтөрдөн мурун эң биринчи идеясы бул ошол жергиликтүү аймактарда жаштардын ушул зордук зомбулукка, рекетчиликке, боштукка ушул агылып бараткан маселени чечүү максатында ушул мектепти уюштуруп жатабыз да. Бул менен катар мен бир окуя айтып бергим келип атат. Ошо бир гимназиянын директору жөнүндөчү. Ошол гимназиянын директору жаш кезинде бир болор болбосо нерсе үчүн камалып кетет экен да көп жылгачы. Камалып кетип андан аяктан 15 жылдай көп жылга камалып кетип анан чыгат экен. Чыгып келип анан кайра гимназияга директор болуп кетет экен да. Келип анан мугалимдерине кайрылат экен да. Урматтуу менин кесиптештерим деп кат аркылуу кайрылып, сиздерден сураныч. Окуучуларга, жаштарга билим эле берип койбой, эң биринчи нерсе силер адамгерчиликти бергилечи деп суранат экен да. Анан эмнеге ал нерсени суранып атам десе, ал айтат экен, мен ошол 15 жыл бою ушул түрмөдө жатып дейт. Ушундай билимдүү бирок мыкаачы жаштарга кабылдым дейт да. Билимдүү бирок мындай ач көз, каразгөй, зордукчул ушундай жаштарга кабылып, мен ошо биринчиден билим сапатын эле эмес, адамгерчиликти ошо үйрөтүүнү мен талап кылам деп айтат экен да. Анан мен айтайын деп атканым бул, билим сапатын көтөрүп коюу биздин мектепте жетишсиз. Адамгерчиликти ошо көрсөткүч көрсөтүп койгон бул башка нерсе да. Мен айтат элем, азыркы учурда мына биз ишмердүүлүктү баштаганыбызга 2017 жылдан бери баштаганбыз, бирок мектептин аты бөлөк болчу. Быйылкы жылы мына сентябрдан баштап мектептин атын өзгөртүп, миссияны өзгөртүп, программалардын баарын өзгөртүп, быйыл мына буюрса май айына чоң результаттарды көрсөтөбүз. Себеби биздин азыр ошол 2017 бери анализдер, маркетингдер болгон айыл жергесине сурам жолдор жаштар тармагында. Алар эмнени каалап жатат? Биз эмнени беришибиз керек? Ошол жаштар сураган нерсени биз үстүнөн анализ жүргүзүп жана ошол нерсени бул жакта Абылгазы мырза айткандай көйгөйүн чечебиз деген ойдо. Бул убакка чейин тажрыйба топтоп келдиңиздер. Бул убакка чейин мына өзүбүз, мен өзүм жөнүндө айтайын, негизи билим берүү тармагында иштеш өтө оор экен. Себеби
жанагындай э бул эми жаш балдар мени үйрөтмөк эле өстөрүмө тиги 20 жылдык азыр Кыргызстан үчүн болуп кой. Жаштар керек дейт бизгечи. Бизге жаштар керек, бирок 20 жылдык тажрыйбасы бар деп атышат да. Кызыктай нерсе да булчу. Өзү жаш болсо, университетти көчөлү бүтсө, анын каякта 20 жылдык тажрыйбасы болот. А жаштар бар. Ошол эле кыска мөөнөт ичинде бизнести уюштуруп койгондор бар. Кыска мөөнөт ичинде тил үйрөнүп койгондор бар. Кыска мөөнөт ичинде компьютер үйрөнүп койгон бар. 60 жылдык тажрыйбасы бар адамга караганда гибкирээк, күчтүрөк, мындай айтканда ийкемдүүрөк билет. Менин суроом Жылдызбек агайга билим берүүнүн сапатын билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн эмне аракеттерди кылып жатасыздар? Билим берүүнүн сапатын жакшыртууда биз ошол өзгөчө методикаларды изилдеп жатабыз жана ал нерселерди кыска мөөнөттүү курстарга киргизип атабыз. Байма-бай ай сайын ошо программаларды өзгөртүп, ошол эле 3 жаштан баштап 7-нчи класска чейинки программалар өзүнчө, 8-нчи класстан баштап 11-нчи класстарга чейинки программалар өзүнчө, андан сыртка студенттерге өзүнчө программалар, ишкерлерге өзүнчө кесиптик билимдерге. Анан көбүнчө биз аз басым жасап атканыбыз заман талап эмнени талап кылып жатса, ошонун үстүндөгү болгон азыр мына Кыргызстандагы болгон билим берүү уюмдары менен кызматташууну күчөттүк. Жана ошондой эле андан сырткары билим сапатын көтөрүүдө жанагы көбүнчө эле финансы маселеси барго. Бизде биз ушуну мындай кайрымдуулук фондторго биз бир кайрылуу чакыруу жазып атабыз. Азыркы учурда бир жакшы сөз бар. Сен деген бирөөгө бир балыкчыга дейт да, балык кармап берип кое бербе дейт. Балык кармап берип койсоң ал көнүп алат дейт да, балык кармагы. А сен балык кармаганды үйрөт депчи. Балык кармаганды үйрөтсөң ал өзү эртең жашоосун улантып кетет. А биз азыр ушундай кыла алды отурабыз. Кайрымдуулук фонддор, мисалы, эгерде кайрым бир мүмкүнчүлүк чектелген болобу, кайрымдуулукка муктаж үй бүлө болобу, ал жака барып эле продукты берип кетип жашоосун өзгөртө албай атат да, биз аны көрүп турабыз. А эгерде ошол эле фонддор ошол үй бүлөнүн баласына билим берүүгө салым кошсо, эртең ошол бала билимдүү болуп чыгат, ал эртең мамлекетке салым кошот. Ал эртең эч кимдин көзүн карабайт да. Биз ошол стереотиптер менен, ошол бир кандай десем, идеялар менен билим сапатын көтөргөнгө жардам берип атабыз. Жакшы, дагы суроолор барбы? Менин суроом Жылдызбек мырзага болмокчу. Ушул Аалам билим берүү мектебинде азыркы убакта канча мугалим эмгектенет жана окутуу канча тилде жүргүзүлөт? Азыркы учурда биздин мектепте 24 мугалим эмгектенип жатат. Окуучулардын саны 260 жетип калды. Окутуу 3 тилде жүргүзүлөт. Кыргыз тилинде, орус тилинде, англис тилинде. Жакшы. Сизде да суроо бар. Саламатсыздарбы? Негизи эле мен баардыгыңыздарга суроо бергим келип турат. Негизи эле биз бизнес дегенде оюбузга акчаны салып, кайра ошол акчаны оборот кылып, өзүбүзгө көп акча чыгаруу деп элестетебиз да. Ушу сиздер бизнес ачып жатканда, бренд ачып жатканда акча проблемасы кандай болду сиздерде? Көп акча менен ачтыңыздарбы же акчасы жок эле ачса болобу бул нерсени? Биздин колубуздан келеби? Бизге кандай кеңеш беребиз? Советтерди бере аласыздар? Жакшы экен, Санжар мырза, баштаңыз. Бизнес дегенде бул менин түшүнүгүм боюнча эң биринчи нерсе бул ошол кылган жумушуңар, бул ошол бизнесиңер силерге жагыш керек эң биринчиси. Экинчиси бул акча, менин оюмча бул мындай чоң проблема болбойт. Чындап эле силер бүт бизнес проект деп коет, бизнес план деп коет, жазып бүт рисктерди, эмнесин каяктан аласыңар, кантип мындай айтканда пазлды кантип чогултасыңар, ошону чогултуп туруп акчасы бар адамга келип туруп инвестор болуп бериңиз десеңер деле, если силердин ошо бизнес планыңар ушунчалык жакшы түзүлгөн болсо, акча проблемасы мындай бир күндө эле чечилип калышы мүмкүн да. Ошого акчаны аябай чоң мындай жанагындай препятствие кылып, анын алдында токтоп калбагыла. Эң биринчиси бул силер ошол башыңарда эмне силерге жакты айттым, э? Экинчиси эмне керек? Рынокко эмне керек? Силер биздин Кыргызстанда бизнес кылсаңар, Кыргызстанда, Бишкекте бизнес кылып атасыңар. Ошол адамдарга эмне керек болуп атат, эмне проблемасы болуп атат, ошону чечкени аракет кылып, ошондой бизнес кылсаңар, бул жакта Абылгазы мырза ошол элдин муктаждыгын, элдин муктаждыгын мындай айтканда
чечүү максатында именно таза тамак боюнча Нукура деген момпосуйларды кылып баштаптыр. Бул уже тура направленияде кетип атат да, мындай айткандачы. Ошондой эле ой менен баштасаңар, ал акча эч кандай проблема болбойт. Бизнести билбейм, бир каласаңар 20 000 сом менен деле баштасаңар болот. Кытайдан 20 000 сомго аябай көп товар алып келсе болот. Анан аны силер кандай кылып сатасыңар, кандай кылып реклама кылып заказдарды алып баштайсыңар, алар уже мындай силерден көз каранды. Жакшы. Жогоруда дагы айттыңыз, бизнеске биринчи акчадан мурда өзүңүздү салыңыз дегендей мааниде айттыңыз да. Демек, бизнес баштоодо, ишкердик баштоодо алгач дароо тажрыйба жоктуруп акчаны киргизип жибербей, биринчи өзү ошол тармакта бир аз иштеп көрүш керек, кимдир бирөөнүн колунда болсо дагы. SMM тармагы жакшы акча алып келип атат. Анан баардык эле Кыргызстандын жаштары SMM-шик болуп кетиши керек эмес да. Силерге бул нерсе ушунчалык жагып, ошол нерсени силер ушунчалык көңүлүңөр менен кылсаңар, анда кылгыла, эч кандай тоскоолдук жок. Анан кошунам, досум, бирөө ушу SMM'де ушунча акча таап отуптур, мен дагы ошончо тапкым келет деген ой менен баштасаңар, ал нерсе кыска убакытта кайта эч жерде от өчүп калышы мүмкүн. Силер ошол отту мындай силерде болушунча көп убакытка же может өчпөс от ушундай бизнести баштасаңар, анда акчасы келип баштайт өз элечи. Акча артыңардан өзү келет. Акча бул келе турган, кете турган нерсе. Силер келечектеги мындай бизнесмен боло турган жаштарсыңар буюрса, анан силер кандай десем, бизнесте акча аябай бул мындай орусча айтканда качеля да. Кээде ушунчалык минус карызга батып кетесиңер, кээде бир айда ушунчалык көп прибыль келип калат, мындай өзүңөрдү кичине контролдош деле кыйын болуп калат. Ошол убакытта өзүңөрдү кармап билүү бул аябай татаал. Көп адамдарды көргөм, акча бузуп кеткен, андай кылган, мындай кылган, бирок ошол нерселерди да силер түшүнүп, жаккан нерсе менен жаккан силердин коом менен жамат деп коет да бизде дагы. Ошондой жакшы команда менен иш кылсаңар, анда силер аябай узак кетесиңер да. Жакшы. Абылгазы мырза. Негизи эле бул жерде мен айта турган сөзүм орусча айтканда это делать правильные вещи или вещи правильно деген сөз бар да. Кыргызча которгондо нерселерди туура кылуубу же туура нерселерди кылуубу деген. Негизи эле экинчи айтылган сөз бардык нерселерди туура кылып үйрөнүш керек. Себеп дегенде жана айта кеткендей бардык бизнестер бар, бардык айлана чөйрөбүздө да. Кафеге барсак ал жакта эле өзүнчө бизнес. Бирок ал жерде анализ жүргүзүп көрүү керек. Бардык ишкер болом деген адам бул элдин кардарлардын көйгөйүн так сезе көрө билген адам. Ошолордун көйгөйүн өзгөчө бир жол менен, өзгөчө бир инновациялык жол менен деп койсом деле адашпайм. Себеп дегенде жаштар бул ар дайым экономикада, мамлекетте идеянын, инновациянын локомотиви болуп келген. Жаштардан бардык идеялар чыгат. Ошол себептен жаштарга эң негизгиси эле бул нерселерди туура нерселерди кыла билүүнү үйрөнүү керек. Ошол ишкер болом дегенге деле бир кесиптин эме ээси болом дегендерге деле баары ошол принцип менен бардык дүйнөнү карап өнүгүү керек. Ошол. Жакшы. Абылгазы мырза, сизге суроо бергибиз келүүдө. Негизи эле бизнес деген бул эми бир товарды арзан алып, анан үстүнө акча кошуп кымбатыраак сатуу эмес. Бизнес өзү негизинен өндүрүш жасоо, өзүңдүн товарың, өзүңдүн ойлоп тапкан бир товарың болуш керек дегендей сөз да. Сиз мына ошентип өзүңүз ойлоп таап, Нукура деген азыктарды жалпы элге жеткирейин деп аракет кылып жатыпсыз. Мындан ары дагы кандай баягы ушул Нукуранын дагы кандай азыктарын күтсөк болот? Негизи эле азыркы учурда биздин эң негизги максат инвесторлор менен иштеп жатабыз, өндүрүштү чоңойткону. Себеп дегенде бизге экспортко деле чоң потенциал бар. Бирок биздин азыркы учурда эң негизги стратегиялык биздин максат бул ичке рынокту толук кандуу камсыздоо. Азыркы учурда негизи ушул момпосулардын төрт түрүн чыгарабыз.
ошол жакынкарага жетиштүү эле. А бирок келечекте биздин жаш балдарга деле туура келген продукцияны чыгаруу. Себеп дегенде көптөгөн аял кишилер, көптөгөн аял кишилер өздөрүнүн балдарын алып беришет момпосуйларды. Себеп деген ар дайым айтышат, эми силердин момпосуңарда эч кандай кошулма жок. Мен балдарым келечекте мындай ден соолугу чын болуп өсүшүн каалайм деп бизден чоңдогон суммага деле продукцияны алган үй бүлөлөр бар. Азыр ушул жердеги аудитория ойлонуп калды болуш керек. Биз калктын кайсыл катмарынын муктаждыгын чечсек болот, кандай бир өзгөчөлүк таап, мындай бир өндүрүшкө кадам таштасак болот деген суроолор да туулуп атышы мүмкүн да. Анан мындай ишти кенен салып туруп, мындай бир өзүңүздүн кийинки ойлоруңуздан чакырык таштап айтасызбы? Дагы эмнелерди жасасак болот? Бизге дагы эмне муктаждыктар пайда болот? Негизи эле көптөгөн региондордо көпчүлүк өндүрүүчү ишкерлердин чоң маселеси бул стратегический видение деп коет. Кыргызча кандай? Стратегиялык көрө билүү деп койсо туура болобу? Ошондой нерселер өтө аз. Аларда негизги принциптер, мен продукция чыгардым, силер алышыңар керек. Бул эми эскирип калган байыркы СССРдин өзүнчө бир мындай принциптери болгон. Азыркы учурда биздин биз рыночный экономикада болгондуктан биздин эң негизги максат клиент каалаган продукцияны чыгаруу. А биздики келечекте бизге негизи эле көптөгөн продукцияларды эле чыгарсак болот. Биздики азыр эң негизги тармак бул нукура аталышындагы продукциялар, бул шириндиктер болуп эсептелет. Негизги принциби, философиясы бул эч кандай шекер кошулма кошулбаган табигый таза продукцияларды сунуштоо. Эми бул тармакта эми караганда өтө көп продукцияларды чыгарса болот. Негизи эле биздин келечекте ошол бардык керектелүүчү бардык биздин жарандар, кардарлар иштетип сатып алып келген продукциялардын баарын чыгарганы максатыбыз бар. Азык-түлүк жагында негизи. Азык-түлүк жагынан. Анан негизи эле ушул философияны жайылтуу. Биздин максат негизи эле биздин мамлекеттин ички рыногун эле алуу эмес, биздики бүткүл дүйнөгө атагы чыккан, биз баарыбыз билгендей эле дүйнөдөгү белгилүү болгон брендтер дей эле ошондой брендке жетүү. А негизи биздикине эми азыр айтуу кыйын, нукура бул бренд деп. Биздики азыркы учурда эми нукура аталышындагы момпосуйлар. Бирок биздин келечектеги максатыбыз бул белгилүү бир чоң бренд болуу. Ошол максатта иштейбиз. Сиздин тилегиңизге биз албетте кошулабыз. Кыргызстандын ушундай жигердүү, жалындуу жаштары тынымсыз ойлонуп, анан ошол ойлонуулардын изденүүлөрүнүн аркасында көптөгөн өндүрүштөрдү ачып, анан Кыргызстан өндүрүшчүлөрдүн өлкөсү болсо экен. Абдан жакшы. Биз жанатан бери сиздердин идеяларыңыздар жөнүндө уккубуз келди. Анткени ар бир айтылган идея кимдир бирөөгө таасирин тийгизет. Ар бир айтылган ой пикир, сиздердин тажрыйбаңыздар кимдир бирөөгө жардам бере алат. Азыр биз Абылгазы мырзанын оюн уктук келечектечи. Улан мырза, мисалы үчүн сиз жасап аткан иштер бул жалаң гана туристтер үчүн болбош керек деген менин ойдо пайда болду. Анткени азыркы күндө биздин балдарыбыздын көпчүлүгү бул телефондордо. Ошол балдарды телефондон тартыш үчүн жана видео тартып атпайсызбы? Ошого сиздер чүкөнү кандайдыр бир деңгээлде баягы чоң оордо оюну сыяктуу болбосо дагы, бирок кичирээк бир 2-3 адам биригип ойной турган кичинекей бир оюндардын дагы жыйынысын, топтомун өзүңүздөр ойлоп таап, келечекте мындай ушунчалык деңгээлде этно оюн катары жайылтып эле дегенде оюңуздар болсо керек, мүмкүн өзүңүздөрдөчү. Сиздерде азыр алдыга койгон кандай максаттар бар? Туура айтасыз. Пландар бар бизде, бирок азыр бизде биринчи план ушул эме да. Биз эмени алда атканбыз? Станокторду керектүү. Станок ушул керектүү атрибуттар менен өзү да кымбат чыгып калат да, $5000 чейин чыгып калат. Эгерде кол менен жасасак ушу эме бул көп убакытты алып калат, өзү да кожа дагычы. Ошон үчүн бизде азыр эме көп заказдарды албай элебиз, бизде постоянный клиенттер бар, ошолор менен эле иштешебиз да. Айына 5-тен 10го чейин эле заказ алабыз өзүбүз дагычы. Чүкө боюнча. Ооба. Азыркы бизде биринчи ушул максат, бизде деген эме аппаратты алыш керек болуп атат, тиснение кожага керектүү. Андан кийин ушул эмени оюндарды, ушул чүкө оюнун, ордо оюнун кызыктыруу үчүн роликтерди тарталы деген оюбуз да бар. Азыр идеясын ойлоп жатабыз, бирок азыр мындай конкреттүү айта албайбыз да.
Oyunlarda barakken, bunlar sabdan yaşken bir saat bilinmeyeli batalya ötüp çatattı, vakti ayağında tez ötüldü. Bugün jakşı nesilleri doktuk, albette baştalışında kıyınçılıklar da olup dur, iyilikler de var eken, bu sizlerden jaratmanlıktan baştalışı ile bolsun. Negizi şantkene, aldı da sizler kılatkan işten dağı, on mese köp iş kılatırgan dengeyildegi jaştarsızdır da. Negizile, jaştar bu Kırgızstan'dan gelecek. Jaştar bu Kırgızstan'da bilim beru, madaniyat, sport, ekonomika, sayasat, bardık jağının aldı da jüre turgan lokomotiv jaştar. Sizler жаштарга эрки микрофон берели. Бизди көрүп жаткан жаштарга кандай пикир, кандай калуу тилек деги өзүңүздөр жаштардын жаштардан эмнени күтүп атасыздар өзүңүз курактаа жаштардан? Ошол боюнча кыска-кыска айтып өтсөңүздөр. Жылдызбек мырза сиздин башыңызда. Кандай кеңеш бересиздер? Жаштар, жаштар суулардай тунуксуңар. Жаштар силер улутту улут кылар. Көңүлүңөр, дилиңер, максатыңар көрө албасты наданды думуктурар. Көкүрөктү жуугула билим менен кирдебесин көөдөндө куйускуңар дегендей. Жаштар билим алыш керек. Бардык тармакта гибкий болуш керек. Бардык жакка тең. Мындай айтканда бардык жактын даамын сезип көрүш керек. Бирок багыты бийиктикти көрсөтөй, тазалыкты көрсөтөй, тууралыкты көрсөтөй болуш керек. Анан айтарым билим алып коюп эле же бизнес кылып коюп эле өзүнүн кызыкчылыгы үчүн эле özünün kariyerası için ne jürüyor bey? Memleketin kızıkçılığını, ülkünün, dünyadaki adamların meselesini çeşem degen çok çok ambitsiyalardı jaştayla koyuş gerek deyip aytmak mı? Anan akırkı bir kıskaça jazganımdı çiyip sızıp denmedim. Jaratsam da her bir saptı terimenin cengilçüde yuvakıttın türü yok. Ceksen kıldı dövüş alardı cermenin. Esten çıkıp unutuldu geçeki el akındar, el batırlar mendegen ezetçandı günütünü bir soğul emne taştap getemerten elgemendi. Oşun için biz erten memleketke emne taştap getemezdip yaşlar daima soru öşkekte. Men erten artımda emne kalat. Bizden atavalarımız bizge egemen dülüksü taştap getken, memleket dülük taştap getken, biz oşun dersege tatıktuğu, taştap getken dersenin tatıktuğu urpaklarızga kaltırıp getişiz gerekte aytkım gelet. Çok rahmat. Dağın rahmat. Abulgazı Mırza. Ne gizile, jaştarga ayta turgan sözüm, kelecek jaştardın kolunda. Bardık jaştarga aytarım, kıyaldan gıla, maksat koy gıla, umtul gıla. Buyursa biz kelecekte önükkön mamleketti, bütkül adam zatına paydası deygen mamleketti kurganı umtulaylık. Мен бул жак менен кошулуп кетем. Жана залдан да ушундай бир суроо болду. Айне, проект идея пайда болгондо ушул акчага келип да калып калышат дегендейчи. Эң башкысы коркпогула да биз өзүн проектин баштаганда биз акча койгон эмеспиз. Биз деген ушул эме кошуна тоогандардан эме сураштырып ушул таап аны ушинтип баштаган болчубуз да иштечи. Ушул эме идея пайда болгондо ушинтип эме планды жазатып ушул токтоп калышат коркупчу. Эми акча керек, инвестор керек депчи, бирок башка жолдорун да издеп көргүлө да. Эң башкысы коркпогула. Санжар мырза. Саламатсыздарбы да бир жолу жаштар. Силерге айтып кетерим, бул жакта биздин досторубуз айтып кетти, кыялдангыла. Өзүмөн кошуп кетерим, бул туура жумуш кылгыла. Канчалык акча жактан азгырбаса дагы, башка жактан эмне болбосун, бирок бир өнүккүн албай, алдабай ушундай туура жумуштарды кылсаңар, ал нерсе силерге жакса, силер ал тармактын эң мындай мыктылары болуп чыгасыңар да келечекте. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей көрдүңүздөр, Кыргызстанда жаратман жаштар абдан көп. Бул бүгүнкү биздин программада болгону бир нече көрүнүшү гана болду. Мындан сырткары көптөгөн тармактарда өздөрү ийгилик жаратып, өздөрү сонун долбоорлор менен иштеп аткан жаштар бар. Алардын баарын сөзсүз түрдө биз мына ушул жаштар деми долбоору аркылуу силерге көрсөтүп турмакчыбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз өлкөдөгү ийгиликтүү жаш ишкерлердин ишмердүүлүгү менен тааныштык. Бул акыркысы эмес, мындан аркы көрсөтүүлөрүбүздө дагы мындай жигердүү, жалындуу, жаратман жаштардын жаңы ийгиликтерин сиздерге жеткирип турууга дайым даярбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Бүгүн биз программабызда жаратман жаштар жөнүндө сөз кылдык.
Жаштарыбыздын келечеги кең болсун, анткени бардык мамлекеттеги тармактар мына ушул жаштардан көз каранды. Биз бүгүнкү өндүрүштө, бизнесте дегеле кайсы тармакта болсун жүргөн жаштарды мына ушул студиядан күтүп калабыз. Кийинки программада жолукканча аман туруңуздар. Өлкөбүздүн жалындуу жаштарын, жигердүү жаштарын көргөндө мамлекетибиздин эртеңинен абдан бир жакшы жаңылыктарды күтүп калат экенбиз, ардактуу көрүүчүлөр. Демек, ар бир жалындуу, жигердүү жаштарды биз менен бирге болууга чакырабыз жана ошондой эле мамлекетибизде жигердүү, жалындуу жаштар арбын болсун.